Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саякчы, чабандоз, балбандар! Ноокат районуна караштуу Кара Таш айылдык аймагынын Чечме Сай айылынан салам айтабыз. Чечме Сайдан дыйкандардан экраныңыздарда көрүп турган ушул көк ат сатууга чыгат экен. Эрландан сиздерге маалыматын сурап, жеткирип өткөнү келип калдык. Бизден алыстабаңыздар, атты байкаңыздар, туугандар. Эрлан маалыматты берет, биз менен бирге болуңуздар. Кандай ат болду, болгон маалыматты сиздерге жеткирип өтөбүз. Эрлан, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук жакшыбы, иштер жакшыбы? Жакшы, кудайга шүгүр. Көк ат сатууга коюлду. Көк ат сатууга койду. Кою Керек болуп, сатыш керек болуп калды. Кою бер дейт го, көк ат кою бер дейт. Өтө жеңил, ака. Өтө жеңилби? Өтө жеңил. Эми канча жаштагы ат болду? 2018, 2018, Жалал Абадтан тайдап келгенбиз да. Жалал Абадтан келгенби? Жалал Абадтан келген. Ошондон бери өзүбүздө, ака. Ошондо азыр жашы канча болуп калды? Жашы жазга 7 болуп атат. Жазга 7 жаш. Ат өтө эле курч окшойт э. Кой бер эле, кой бер деп калды го чабандозду. Бул кышыгыраак адам минмесе, сүздүрөп кетет, ака, бул ат. Анча мынча баланы көтөрүп кетеби? Жөн эле көтөрөт, ака. Ал канал зорго эптейт бул атты. Зорго эптейт. Палбандар чапчып, палбандын аты экен да, жаныбар э. Алып келчи, мындай мүчөлөрүнү жакындан тартайлычы. Бою боюнча канча чыгып болот, токтойбу бул? Бою 1.57 минус плюс, ака. 1.57. Оозу катуураакпы? Оозу катуураак. Туяктары таза э? Таза. Ырагы түшүп калыптыр. Таза. Өзү тээп тиштеп жаман өнөрү жокпу? Ондай өнөр жок. Кыргыз жылкысы экен анда э? Таза кыргыз, ака. Кыргыз жылкы. Аттын эми улагы, үйүрү кандай болду? Улагы гарант, ака. Улагы гарантия. Үйүргө койгон эмеспиз, ачык эле. Улагына жооп. Улагына жооп, ака. Үйүргө коюлбады. Жок. Наракка бурчу, эми үстүлөрүн тартайлычы, мындай бастыра берчи. Мына чапкы аяктарын көрүңүздөр. Кличка барбы, жокпу атта? Көк мончок. Көк мончок. Көк мончоктун скоростарын көрөбүзбү эми мындай? Машинаны өткөрөлү, көрөлү а. Мына. Расул ака, буга вообще камчы кереги жок, ака. Ха дегенде кетет, ака. Камчынын кереги жок. Вообще камчынын кереги жок. Мына көк мончокту көрүңүздөр, байкаңыздар. Мына скоростарын көрүңүздөр өзүңүздөр. Камчы сүйбөйт экен да, жаныбар а. Камчы вообще кереги жок. Көрдүңүзбү, үстүдөгү адамдан сүдүрөп кеткендей. Беш бешке чабылганбы, чабылган эмеспи? Беш беште чабылган, ака. Беш беште көк бөрүдө да чабылган. Чикийит го, жаныбар чикийит. Беш беште өзүбүз чапканбыз. Өз убагында. Көк бөрүгө дагы чабылган. Улак улгабайт экен да. Аламан улак, торпок улак, кандай улактарда жүрдү эми ат? Беш беште жүрдү, аламан улакта жүрдү, ака. Өзүнө өзү иштейт. Өзүнө өзү иштейт, ака. Галада дагы ушундай байланыштары. Ушундай галада байланыш. Улактары барбы видеодо, мындай Бар, улакта бар, чабылган? Улактары бар, ака. Сорунга таштаган улактары ham бар, ака. Сорунга таштап жүргөн. Ооба, сорунга таштап жүргөн, ака. Мына көрүп турасыздар. Бул эми дыйканчылык эле болуп калыптыр да. Тайында келип, бол була тарбияны көрүп, чабылып жүргөн болсо, дагы бир мынаяка бир кичине кое берип койчу. Баягындай камчы эме иштебейт деп калдык. Сразу эле кое бергенде эле кетет экен жаныбар а. Кетет, кетет. Жүгөнү кое бергенде эле битте бакырганда кетет, ака. Көрдүңүз? Жаныбар эй. Ай! Секин секин. Лотокко кирип кетпи? Лотоктон ашып кетем деп атат. Дух вагон экен да өзү, мындай чак болгону менен а. Көк мончоктун эми баасын айтпайсыңбы, Эрлан? Көк мончоктун баасын 4000 доллардан эле койдум, ака. 4000 доллар. Ооба. Номерлерди айтып өтсөң. Кеми сүйлөшүүлөр болот буюрса. Номерлер. 72 менен. +996 772 менен. 89. 89. 09. 09. 10. 10 номери менен байланышасыздар. Мына видеолор WhatsApp бар а? WhatsApp ушул номерде. Видеолору мындай каалоочуларга, реально ала тургандарга улакта видеолорду ташталып берилет экен а? Ооба, таштап берилет. Анда соодага береке берсин. Биз шуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Лайк басууну унутпаңыздар, туугандар, саламатта калыңыздар. Көрдүңүз, только жанча урат да, кое бер дейт только. Тизгинди кое бер, кое бер, жаныбар.